Дагы бир жолу жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Ноокат шаары, бүгүн буюрса 18 июль 2026 жыл, апта күнгө, бүгүн аптанын 6 күнү болуп калды. Аптанын ишемби күнү, саат болсо 11:20. Достор, бүгүн негизи 6 күнү, билесиздер, ноокатта түшкө чейин баардык банктар иштейт, дагы түштөн кийин эки эле банк иштейт. Анан эми, достор, биринчи мына ушул Доскрипто банкты тааныштырууну баштайын, лайк басып көрүңүздөр. Доллар 87,40, евро 99,80, рубль болсо 1,090 тыйын. Финанс Кредит банк: рубльдун абалы 87,40, евро 99,60, рубль болсо 1,090 тыйын. Доллар 87,40 экен, кечиресиздер. Капитал банк: доллар 87,40, евро 99,80, рубль болсо 1,090 тыйын. Күнүмдүк валюта курс бааларды билип турайын десеңиздер, сөзсүз түрдө биздин каналга катталып, мына ушул чыгарылышыбызга лайк басканча көрүңүздөр. Кайсыл аймактардан, кайсыл региондон, деги эле кайсы өлкөлөрдөн көрүп атасыздар, ошол нерсени дагы жазып койсоңуздар, бизге ошол нерсе кызыктуу. Байчун банк: рубльдун абалы 1,090 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 80 тыйын. Так, обменниктер, акча алмаштыруучу жер: рубльдун абалы 87, 1,050 тыйын экен, доллар болсо 87 сом 50 тыйын. Доллар болсо 87 сом 50 тыйын. Кийинки акча алмаштыруучу жер дагы: рубль 1,050, доллар 87,50. Жөн көрбөй, достор, лайк басканча көрүңүздөр. Дагы бир жолу айтабыз, бизге ошол нерсе колдоо болот. Андан кийин Азия банкта дагы рубльдун абалы бул жакта 1,085 тыйын экен, доллар 87,40, евро 99,70 тыйын. Бакай банк: рубль 1,030 тыйынга түшүп кетиптир, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 70 тыйын. Эко Исламик банк: рубльдун абалы 1,085 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 99 сом 60 тыйын. Каналыбызга сөзсүз түрдө катталып, лайк басып көрүңүздөр. Дагы бир жолу айтабыз, Ноокат шаары.